Саламатсыздарбы, достор! Бул Сузактын борбору, мына Адмаратанын алды. 300 миңге жакын калкы бар Сузактын райондук борборунда мынандай эркин валюта алмаштыруучу дүкөндөр өтө көп дей албайм, аз, көбүнчө мынандай шаарда болот. Бирок Сузактын борборго дагы мынандай атайын ушундай дүкөн ачылыптыр. Кичине доллар дагы көтөрүлүп калыптыр. Бүгүн мына 1-октябрь. Мына инибиз жаңы ачыптыр. Саламатсызбы, кандайсыз, тынчпы, ден соолук жакшыбы? Канча күн болду ачканыңызга? 2 ай болду. 2 ай болду. Мен бир эки социалдык ушул сеттерден көрдүм, бирок каякталыгын билбей, неме кылып издеп, кичине азыр көзүм түшүп калып. Тейлөөчүнүн ат фамилиясы? Авазбек Сатыбалдиев. Сатыбалдиев Авазбек инибиз мына сиздерге, сиздер тейлейт. Бул жерге эч кандай паспорт, немелер керек эмес, эркин алмаштырып кете берет каалаган жаран каалаганча акчаны. Мына көрүп атасыңар, достор, Авазбек инибиз атайын ачыптыр. Иштерге ийгилик! Дагы азыр мигранттар көбөйүп атат, билесиңер, Сузактын калпы өтө эле көп, көп ишибиз түшөт. Ушул жерде атайын жарыялап коеюн дедим. Майлы, Авазбек, ишиңизге ийгилик! Кудай кааласа, алмаштырган албетте келебиз деген үмүттөбүз. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик!